жалал абад облусунда иске ууланып үч эркек каза болду бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти алдын ала маалымат боюнча алар ала бука районунун кош терек айылында жайгашкан сабиз сактоочу кампада ууланышкан жерине укмдин беш куткаруучусу тартылган окуянын чоо жайы жана каза болгондордун аты жөнү такталууда тогузунчу апрелге карата өлкөдө ковид он тогуз вирусунун жаңы бир учуру катталды бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди жаңы учур бишкек шаарында катталып муну менен жуктургандардын жалпы саны өлкө боюнча эки жүз миң тогуз жүз жетимиш учурга жетти бишкекте бир суткада беш бейтап коронавирустан айыкса жалпысынан жүз токсон алты миң эки жүз токсон үч бейтап айыгып чыкты пандемия башталгандан бери эки миң тогуз жүз токсон бир адам каза болгон бүгүнкү күндө өлкө боюнча сексен үч бейтап стационардык ал эми 14 бетап амбулаторлық шартта дарылануда. Бұл <гол> лаборатория дау, шұл біздің аймақта құрылуда тиеі бар, әңгіме білесіздер. COVID-19 үлдетінің алқағында бір нече лабораториялар құрылып бөтіп бүгін көгінде ешке берілді. Алардың бірек қаншарында орын алған бұл лаборатория. Бұлар бір айда 1.300 үзілділерді жүргіз алады. Заман талауына шай келген жаңы жабдылар бағардық вируслық үлдеттерді анықтыуғы өбілгі өт үз алады. Қүй өрінді � үч лаборатория құрылды, Бұл болсо ысык ата районунда жана Соқұлық районда, жана жайыл районунун қарабалта шарында. Біздің ұшы ушу сақтығы салам, министердің министрдин демилгеси менен исламский банк развитиясы менен өретіп, өтүп ушуларн аркылуу ушундай лабораторияға лабораторияга туш келдік. анткени убагында пандемиянын убагында өзүңүз көргөндөй лаборатория ушундан абдан кыйналдык да элге жеткирели учурда жаңы ачылып жаткан бул мекемеде жогорку билимдүү дарыгерлер ишке киришкени турат заманбап оборудованиялар менен керек жабдыкталган бизде эң негизги анализдерге керектүү өзүбүздүн оборудованияларыбыз бар булар бокс биологической безопасности деген именно коронавирусный инфекция жана башка инфекцияға тийиштүү керектүү жабдық болып саналат эң биринчиден андан кийинки биздин ошо кичинекей оборудованияларыбыз да бар алар термостат центрофуга ошондой эле эң негизги анализди чыгара турган жыйынтык бере турган амплификатор деген жабдыгыбыз бар эске салсак ковид он тогуз илдети күчөп турган мезгилде дарыгерлер өмүрүн тобокелге салып бейтаптарды дарылаган эле андыктан алардын эмгеги учурда бааланып айлык акысы элүү пайызга көтөрүлгөн жер жерлерде кыргыз республикасынын президентинин садыр нуркожоевич жапаровдун ошо социалдык тармакта кызматкерлердин эмгегин жогорку баалап айлык акылары жогорулатып баардыгыбызды кубантат белгилей кетсек буга чейин беш лаборатория курулган мындай ачылышы вирустук ооруларды алдын ала жайылтпоого чоң мүмкүнчүлүк берет алдыда ушул өңдүү лабораториялардын курулуусу мерчемделүүдө мындай ачылыштардын аркасында өмүрүн аябаган дарыгерлер турат бүгүн тогузунчу апрелде кең булуң автодорожный көзөмөл өткөрүү жайынын чек арачылары тарабынан жыйырма үч бүтүн ондон беш килограмм баңгизатын алып өтүү аракети токтотулду бул тууралуу укмкнын чек ара кызматы кабарлады кыргызстандын аймагынан казакстанга бир миң тогуз жүз сексен төртүнчү жылы туулган кыргызстандык жарандын башкаруусундагы унаа токтотулган жүк ташуучу унаанын чиркегичин текшерүү учурунда кызматтык ит белги берип чек арачылар чиркегичти тыкыр текшерүүгө алышкан прицептин маңдайындагы полдун астын ачууда фольгага оролгон жыйырма төрт брикет болгон брикеттерге май толтурулган брикеттерди ачканда алардын ичинен өзгөчө жыты бар күрөң түстөгү баңги заты табылган алдын ала маалымат боюнча ал афган шаарлары болгон баңгизаттын жалпы салмагы жыйырма үч килограмм беш жүз граммды түзгөн тиешелүү документтер толтурулгандан кийин айдоочу жана баңгизаты кошумча иликтөө үчүн компетенттүү органдардын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди жергиликтүү кеңеш шайлоолорунда жети жүз отуз адам бүгүн мөөнөтүнөн мурда добуш берет бшканын маалыматына караганда ош облусунда жүз он сегиз нарында кырк үч ысык көл облусунда тогуз жалал абадта эки жүз токсон төрт жана чүйдө эки жүз алтымыш алты жаран арыз берген алар ар кандай себептер менен тилкеден тышкары добуш берет эске салсак эртең онунчу апрелде таш көмүр токтогул кара балта шаарларында жана он үч айылдык кеңеште жергиликтүү депутаттарды шайлоо өтөт Қырғыстандың коммерциялық банктарында 1 доллардың курсы орту чесепменен 87 сомға түшті. 1 доллар 86 бүтін 90 сомға сату алынып, 87 бүтін 90 сомға сатылуда. 1 евро 94 бүтін 128 сомға сату алынып, 95 бүтін 128 сомға сатылуда. 1 рубль 0 бүтін 97 сомға сату алынып, 1 бүтін 115 сомдың сатылуда.